Мен бул профсоюз советиндеги айлыктарына токтолуп кетсем, мен кантип алдым, каерден алдым, кийин Алтынай Сейитбек, териштирип алсаңар, туура чыгат. Тажыбаев Элдар мырза, отурасыз. Сиздин орточо айлыгыңыз бүгүнкү күндө 236 000 сомду түзөт. Жок, сиз караңыз, күлбөңүз, текшерип келгенде чыгат. Токтогулов Асылбек, 159 000, профсоюзов работал образование науки. Жакыпов деген жигитибиз бар, бүгүн зампредседатель горно профсоюзда. 2014 жылы алган айлыгын эсептегиле. Алган айлыктары, Тажыбаев мырза, мен жөн айтып аткан жокмун, 7 миллионго жакын акча, кумтөрдү кошкондо. Разбазаривать эмгекчилердин акчасы туура эмес болсо, доказывать этиңиз. Сиз азыр баягы жабык нерсени айтып атасыз. Кечирим сурайсың. Жок, кечирим сурасам, мен даярмын кечирим сураганга. Рысалиева, сиздин горно иштеген адам, ал дагы алып атат. Мен сизге айтып коеюн канчалардан алып атканын. Рысалиеваныкы месяц 99 000. Сиз, да, месяц бөлгөндө эки жерден алып атат: профсоюз металлургический профкомдон алып атат, андан тышкары центр исследования деген бар силерде, Жакуповдон, ошол жерден алып атат. Бүгүнкү күндө 102 000 алып атат. Казиев, председатель профсоюза государственных учреждений, 77 520 сом алып атат. Кыдырбаева, 60 000, культураныкы. Жайчиева, культураныкы, 82 000. Осмонов аксакал, лесник, леснойдо, жазып алыңыз и доказывать этесиңер текшере келгенде. Осмоновдуку 59 086. Мен орточо айлыктарын айтып атам. Салиев Накен, 90 000, здравоохранение. Каратаев, 71 000, здравоохранение. И еще профсоюз энергетики, 74 642. Бул средний биз эсептеп чыктык. Бүгүнкү күндө эгерде туура эмес болсо, аны тастыктайт. Силерди эч ким текшере албайт экен, аны айтыңызчы. Бүгүнкү күндө бул жерде отурасыз, Осмонов Канат мырза, сиздики бир айда канча чогулат отраслевой? Канат Ашбаевич, канча чогултасыз 1%те? 1%. Сиздин тармак. Бизге келип түшкөнү 40%ы чогултулгандын 60%ы ошол жерде калат. Ооба, билем аны. Ошол жерде. Ошол бир жылда 1,5 миллион сом. Хорошо. Булар мындай болгон, депутаттар. Мынакей, министерство тармактагы мектеп, районный мектеп, областной мектеп өздөрүнө 40%, бирөөнүкү 30%, бирөөнүкү 50% бөлүп бөлүп алып келип, баары поровну бөлүп алышкан. Поровну бөлүп алышкан. Эч ким не обижается. Бул жерде эч ким бири бирине сөз айтпайт. Ошентип бөлүп келаткан нерселер. Андан тышкары бүт объектилердин баары тең Рыскүл Белековна почти убыткада отурат. Туурабы? Же барбы прибыльный объекттер? Кайсы? Айтыңызчы, бул жерде монча прибыль. Айтыңыз да, сиз даже цифраны билбейсиз.